Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу туугандар, кадырлуу мекендештер, Кур'ан медиа каналындагы Кур'ан алифбе сабагына кош келиңиздер. Бүгүн биз Кур'ан алифбе сабагынын 22-чи сабагын өтөбүз. Бул сабакта гойн тамгасы менен Аллах буйрса кеңири таанышып өтөбүз. Гойн тамгасы бул кыргыз тилиндеги тамгалар менен салыштырып айтканда г тамгасына окшош. Гүл дегендеги г тамгасына окшош. Албетте толук окшобойт, бирок ошол тамгага жакыныраак болот. Муну айткандыгыбыз себеби ошол тамганы элестетип, ошол гойн тамгасын түшүнө алсак болот. Бирок гойн тамгасы бул жоон тамга. 29 тыбыштын ичинен 7 жоон чыга турган тамга болсо, ошонун бириси бул гойн тамгасы. Сүрөттү да карап, биз гойн тамгасы кайсы жерден чыгат экенин бир катар элесин алсак болот. Өзүңүздөр мына көрүп турганыңыздарда ушул белги турган жерде гойн тамгасы чыгат. Тагыраак айтканда, могул алкымдын эң өйдө жагы, тилдин түбүнө жакыныраак жерден гойн чыгат. Гойн. Гойн десек анча билинбеши мүмкүн, ошого гойн тамгасын сүкүн берип, деп айтканда бизге гойн тамгасы каяктан чыгып жаткандыгы сезилет, түшүнүктүү болот. Мисалы, баарыбызга түшүнүктүү болот окшойт. Анда эмесе сабакка киришели. Гойн тамгасы жазылыш жагынан бул айын тамгасына окшош. Айын тамгасы албетте мындан кийинки сабактарда келет. Экөөнүн айырмасы чекитте. Мына ошого гойн тамгасын биз жазылыш жагынан караганда мына ушул сүрөттү эске алып, анын үстүндөгү чекитти эстеп калыш керекпиз. Фатха, касра, домма менен келгенде го, ги, гу, го, ги, гу, го, ги, гу деп окулат. Гойн тамгасы гом, гом, гом. Кыргыз тилинде гам, кайгы деген сөз, гам деген сөз дал ушул араб тилиндеги гоммун деген сөздөн келип чыккан. Андан кийинкиси гоб деп окулат экен. Бул сөз гойн касра менен гил. Кур'ан Керимде бул сөз өтө көп кездешкен сөздөрдүн катарында турат. Гойру. Баглу. Биринчи тамга фа тамгасы фатха менен фаргу болду. Кийинки сөзүбүз гоб деп окулат экен. Биринчи мим тамгасы фатха менен маблаг. Бул сөз магриб. Иглиб деп окулат. Кийинкиси биринчи касралуу хамза игфир. Акыркы катары келдик. Иштагала деп окулат экен бул сөз. Кийинки сөз яштагилу болду. Истагфара. Бул сөз баарыбызга тааныш болгондой болсо керек. Истагфара. Астагфируллах деген Аллах, я Алла мени кечир деген сөздө ошол астаг дегенде гойн тамгасы. Ошого гойн тамгасын бул истигфар кылып жатканда дагы, Алладан кечирим сурап жатканда дагы ошол тамгаларды ар бирин өз ордунан туура чыгарган өзгөчө көңүл буруш керекпиз. Ошого астагфируллах дегенде ошол сөздө дагы гойн тамгасы келет. Ошого истагфара деп окуйт экенбиз. Ястагфиру.
Кээ бир учурларда да болуп калат. Астафирулла, астафирулла деп коюн тамгасын айтпастан айткан туугандар да кездешет. Мына ошондуктан коюн тамгасын чыгарыш керек. Эгер коюн тамгасы ал сөз айтылбай кала турган болсо, анда маани толук болбой, туура маани чыкпай калат. Ошого астаг истигфардын туура айтылышы астагфирулла, астагфирулла. Ошол сыяктуу бул сөз дагы ястагфиру, ястаг коюн тамгасы ястагфиру деп айтылат экен. Мына ушинтип, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Кур'ан алифбе сабагынын 22-нчи сабагы дагы соңуна келип жетти. Бүгүн биз кыргыз тилиндеги г тамгасына окшоп кеткен гойн, жоон чыккан гойн тамгасы менен таанышып өттүк. Гойн тамгасы бул чыгарыш жеңил болгон эле тамгалар, болгону сактана турган жери, көңүл бура турган эреже бул ичке айтып албаш керекпиз. Астагфирулла же го деп же г деп айтып албастан, араб тилиндеги кандай айтылыш керек болсо, мына ошондой жоон кылып астаг деп, го, ги, гу деп жоон кылып айтканга өзгөчө көңүл буруш керекпиз. Аллах таалам бардыгыбызга тамгаларды өз ордуна туура чыгарып, тез арада Кур'ан алифбесин аяктап, Кур'анга түшкөнгө мүмкүнчүлүк берсин.